Саламатсыздарбы, бизнес партнерлор! Азыр мен сиздерге Баланс Kgдин акчаны, Фаберликтин заказын төлөө жолун көрсөтөм. Мынакей, Баланс деген приложенияны көчүрүп аласыздар. Андан кийин пин кодду жазасыздар өзүңүздөрдүн. Мынакей, менин счетумда 4 сом бар экен. Ошол жерде Фаберлик дегенди издейсиздер. Мына, «Еще» деп турган жерден бир аз башкача болуп калыптыр. Мына, «Категории» деп баскандан кийин «Другие» дегенди басабыз. «Другие»нин ичинде мына «Фаберлик» деп чыгат. Мына жерде сизге керектүү сумма болот. Мына жерге өзүңөрдүн регистрационный номериңерди жазасыңар. Сумма там, например, 1500 сом деп, «Далее»ни басасыздар. «Далее»ни баскандан кийин көрдүңүздөр, сиздердин атыңыздар чыгып калат. Жаркынова Каныкей деп чыгып калды меники. Менде азыр мынча акча жок. И «Оплатить» деп басып коесуздар. Андан кийин сразу Элсомдукуну деле көрсөтүп кетейин. Элсом деген приложение. Элсомду ачкандан кийин сиздер тоже мынакей, бул жерде «Оплатить» дегенди басабыз. Биздин Фаберлигибиз мына «Финансовый рынок» дегендин ичинде жүрөт, ошону басыңыздар. Анан мына астында «Фаберлик» деп турат. Бул жерде дагы лицевой счетту жазабыз өзүбүздүкүн и керектүү сумманы жазып эле «Далее» деп басасыздар. И мынакей, сразу чыгып калды: Жаркынова Алишеровна Каныкей. И «Оплатить» деп бассаңыздар, сиздердин заказыңыздар без комиссии сонун болуп төлөнүп калат. Баарыңыздарга рахмат. Каналыма подписка болуп коюшту унутпаңыздар.